Депутаттар, Балбак Түлөбаев силерге окшоп бош отурган жок. Шаардын проблемалары көз көрүнө көрүнүп турбайбы? Азыр силерге жетип барса, шаардагы жоголган элдин көйгөйүн ким чечет? Силер кетирбесиңер деле апрелде кетет. Кичине чыдай тургула. Ага чейин силер да кетесиңер. Андан көрө шайлоого даярдангыла. Иштеп аткан кишини алаксытпай. Деп бөлүшөт Кудрет Тайчабаров өзүнүн Facebook социалдык баракчасына. Чегара чырында ок жеген жыраанга депутат Жанар Акаев жана кайрымдуу адамдар автоуна билек кылды. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев демилге көтөрүп коомчулуктун колдоосу менен чегарада үбүлөгө Жигули автоунасын сатып беришти. Депутат бул жакшы кабарын социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты. Текстти өзгөртүүсүз беребиз. Чегарада жашаган үйбүлө баарыңарга рахмат айтты достор. Машинесин минип кетти. 2009 жылы чыккан Жигули экен. 100 000 сомго алдык. Инжектор. Акебиз өзү ооруканада болуп чыгара чырында ок жеген мурда. Жубайы уулу менен алып кетти. Чекчейген жаңы ууна алып бере албасак да, Facebook'тагы достордун чакан белеги бул бүлө үчүн чоң жардам болот деп ишенем. Сиздерге рахмат. Дээрлик 2 саатта эле 70 000 сом котордуңар. Курсанбек Каныбеков, Кубанычбек Алибеков, Айбек Жолдошев, Мирбек Адрахимов, Жанбек Нариев, Эмиль Туленбаев, Улан Асаналиев жана башка досторду белгилей албасам кечирим сурайм. Мен да өз салымымды коштум. Көп түкүрсө көл болот деп жазган эл өкүлү Жанар Акаев. Бул ак кадам медиа чекит кейжи. Азамат Аспеков, Мелис Байкемдин күнөөсү жок. Бул саясий буйрук. 19 январда УКМК тарабынан кармалган Мелис Аспековдун жактоочусу жана бир тууган энеси Азамат Аспеков маалымат жыйын беришти. Алар бир катар журналисттердин суроолоруна жооп беришти. Анда Аспековдун энеси агасынын атынан арыз жазылбаганын айтты. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган маалыматты карасаңыздар, ал жерде Мелис Аспековго карата жазылган арыз жок. Ал эми Улан Жураевге карата арыз бар. Биз арызды сиздерге көрсөтсөк болот. Бул саясий буйрук. Байкемдин эч кандай күнөөсү жок. Кудай алдында, элинин алдында, деди Азамат Аспеков. Бул ак Назар Ньюс чекит кейжи. Акыры акыйкат ачыкка чыгышына аз калыптыр да. Бахтияр дайынсыз жоголуп, кийин өлтүрүп кетишиптир деген суук кабарды угуп, ыйлаган күндөрүбүз болгон. Себеби чындыгында мыкты инсан болчу. Амиражанов Бахтияр Жусупжановичтин өлүмүнө күмөн жараткан жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамовдун үстүнөн кылмыш иши ачуу аракети башталганы тууралуу. Бул тууралуу маалымат социалдык тармактарда желдей тарады. Бахтияр Амиражановду өлтүргөндөр кармалып оор жазага тартылганы менен заказчик кармалбай калган. Ишенимдүү булактарга таянсак, Тазабеков качып кетүү аракетин көрүп жатканы айтылууда. Бахтияр Амиражанов Орусиянын Москва шаарында ири ишкерлик менен алектенген. Ал Жалал-Абад облусунун экс-губернатору Жусупжан Жээнбековдун уулу болгон. Бул ак Назар Ньюс чекит кейжи. Мамытовко берилген суроо журналистке келген эскертүү. Супер ТВ каналында саясий коктейль берүүсүнүн алып баруучусу Шаиста Шатман белгисиз бирөө тарабынан Матраимов темасын козгобо, ал тууралуу сөз кылба деген чалуу болгонун билдирди. Бул тууралуу ал Facebook'тагы баракчасына жазган. Ал азаттыкта билдиргенине караганда ага чалган адам Искендер Матраимов болгон. Кечинде бир чети кооптондурган, бир чети ойго салган телефон чалуу болду. Матраимов темасын козгобо, ал тууралуу сөз кылба деген саясий коктейль. Өзгөчө ойго салганы бул күндөрдө өтөт деген фраза болду, дейт Шатманова. Журналисттин айтымында учурда президенттин милдетин аткарып жаткан Талант Мамытовду ошол күнү телеберүүгө чакырып, алардын өтүнүчү менен телеберүүдө козголуучу айрым суроолорду алдын ала жөнөткөнүн, андан көп өтпөй сөз башында айтылган таң калыштуу телефон чалуу орун алган. Таң калыштуу дегеним президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытовго берилүүчү суроолордун катарында Матраимовго байланыштуу бир нече суроолор. Алардын катарында Талант Мамытов Матраимовдордун кызыкчылыгын коргоп жүргөн адвокаты,
сот кылып дайындалганы тууралуу да суроо бар болчу. Талант Мамытов менен Матраимовтордун байланышы бар деген жоромолду иликтөөчү журналисттер Али Токтокунов менен Болот Темиров айтып чыгып, коомчулук талкууга алып жаткан маалда бул жөн гана дал келүүбү же Матраимовтордун таасири дале күчүндөбү? Доронбек Садырбаев айтмакчы, мурдуңа бок сүйкөлгөн кыргызым, кайра эле чыдаш керекпи? Анда үмүт эмнеге өлдү? Анда бир нече адам эмнеге колунан, бутунан, көзүнөн ажырады? Анда аянт толо эл 5 октябрда эмнеге чыкты? Бүже бүже суроолор. Саясий коктейль долбоору Супер ТВ каналында 2020 жылдын аягында эфирге чыга баштаган. Эске салсак, буга чейин факт-чек Чекит КЖ редакциясынын башкы редактору Болот Темиров менен иликтөөчү журналист Али Токтокунов, президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытов жана бажы кызматынын мурдагы экс жетекчиси Райымбек Матраимовтун көмүскө достугу тууралуу иликтөө жарыялашкан. Кыргыз жана орус тилдеринде чыккан иликтөөдө президенттин милдетин аткаруучу спикер Талант Мамытов менен мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовтун байланышы тууралуу сөз болгон. Булак Ууа Чекит КЖ. Соттун чечими жокко чыкты. Самара Каримова директор боло албайт. Ырчы Самара Каримова музыкалык окуу жайдын директору кызматын кайтарып алуу боюнча соттун чечими күчүн жоготту. Бул туурасында анын арызын караган Бишкектин 1 май райондук сотунун маалымат кызматы кабарлады. Буга маданият, маалымат жана туризм министрлигинин Бишкек шаардык сотуна даттанганы себеп болду. Министрлик райондук соттун чечимине макул болбой, соттогу ишенимдүү өкүл мурдагы министр тарабынан бекитилгенин жана иштин 2 жылдан кийин каралганы мыйзамсыз болгонун жүйө келтирген. Министрликтин өкүлү берилген ишеним катка ылайык доону моюнга алуу укугу болгон. Ошондой эле бул ишеним кат чакыртып алынып же жокко чыгарылган эмес. Ошол себептен 2020 жылдын 17 декабрында 1 май райондук сотунун чечими менен Самара Каримованын доо арызы канааттандырылган. Ал эми жогорку инстанцияга 30 күндүн ичинде кайрылуу тараптардын укугу бар болчу. 15 январда Маданият министрлиги доо арыз менен даттанды деп айтылат маалыматта. Апелляциялык даттануу түшкөндүгүнө байланыштуу райондук соттун чечими мыйзамдуу күчүнө кире электиги белгиленет. Булак Спутник Чекит КЖ. Орусиянын президенти Владимир Путин муздак сууга түшүү жөрөлгөсүнө катышты. Бул тууралуу орус басылмалары жазып чыгышты. Менден көбү Путин салтка айланган муздак сууга түшүүгө катышабы деп сурап жатышат. Баарыңыздар билгендей бул элибиздин салттуу көрүнүшү. Демек анын дагы салты. Ал каада салттарды бекем карманат деп билдирген президенттин маалымат катчысы Дмитрий Песков. Булак Супер Чекит КЖ.